Özgöçü havalda sırtka çıvunun yol jobosu tömöngüdü. Saat geçki 8'den ertemenenki 7'ge çeyin üydön çıgууга тыюу салынат. Ал эми калган убакта ушул маршруттук баракчанын негизинде дүкөнгө, дары-дармекке, медициналык мекемелерге барууга жол берилет. Маршруттук баракчага аты жөнүңүз, телефон номуруңуз, үйдөн чыккан себебиңиз, чыккан убактыңыз, кайткан убактыңыз, жашаган жериңиз жана бара турган жериңиз жазылышы керек болот. Мына ушундай маршруттук баракча менен жолго чыгарда өздүгүңүздү тастыктаган күбөлүктү ала жүрүңүз.